Акыркы 2 жылда Коопсуздук кеңештин Жогорку конституциялык кеңешме органынын кеңейтилген курамдагы 3 жыйналышы өткөрдүк. Абалды өзгөртүүгө багытталган бир катар стратегиялык чечимдерди кабыл алдык. Коррупцияга каршы күрөшүүгө күчтүү импульс берип, бул ишти биздин артыкчылыктуу багытыбыз катары белгиледик. Бүгүн Коопсуздук кеңештин жогоруда айтылган 3 жыйналышынын чечимдерин аткаруунун жыйынтыгын карайбыз. 2018 жылдын 8 февралында болуп өткөн биринчи Коопсуздук кеңеште сот, көзөмөл жана укук коргоо органдарындагы коррупцияга каршы күрөшүү боюнча маселени караганбыз. Кабыл алган чечимибиз сот укуктук реформаларды аягына чыгарууга жана коррупциялык көрүнүштөрдү жоюуга багытталган болчу. Азыр бул чечимдин алкагында коррупцияга каршы күрөштүн бир катар жакшы жыйынтыктарына жеттик. Бирок иш дагы эле жетишсиз болуп жатат. Аны баардыгыңар билип атасыңар, көрүп атасыңар. Массалык маал каражаттары дагы элдин арасында дагы бул боюнча мына сөздөр болуп жатат. Коопсуздук кеңештин 2019 жылдын 8 февралында чечим менен сот, көзөмөл укук органдарына, баардык мамлекеттик органдарга коррупцияга каршы кеңири масштаб жана чечкиндүү күрөшкөнгө мүмкүндүк жана убакыт берилди. Кырдаалды өзгөртүүгө силердин убакытта мүмкүнчүлүк да жетиштүү болду. Коопсуздук кеңеш чечимдерин тийиş түрдө аткарбагандарга же алардын аткарылышына саботаж жасоого аракет кылгандарга карата чара көрүүлөрү тууралуу баардык мамлекеттик органдардын жетекчилери кабардар. Бул чечимдер Коопсуздук кеңештин баардык мүчөлөр тарабынан бир добуштан макул болуп кабыл алынган. Алардын кынтыксыз аткарылышы өлкөбүздүн өнүгүшүнө өтө зарыл. Бирок катчылыктын баяндамасын көрүп тургандай, Коопсуздук кеңештин чечимдери тиешелүү деңгээлде аткарылбай жатат. Бир карын майды бир кубалак киретет дегендей, мына арабыздагы коррупциядан тазалануу иштери кээ бир мекеме уюмдарда болбой атат да жүрбөй атат. А буну массалык мал каражаттары мына тынбай жазып атат. Ошого карабастан ушундай схемалар түзгөн министерство, ведомстволор, мекемелер бар. Булдук баардык тепкичтер да бар. Баардык бийлик бутактарында бар. Жоопкерчилиги жок жетекчилердин эсебинен биздин бүт күч аракетибиз мына текке кетип атат. Мындай жетекчилер президенттин, өкмөттүн, жалпы эле мамлекеттик бийлик органдарынын элдин ишеничин, коомдун ишеничин мына кетирип атат. Мына азыр жаранды коом колдоп жатат, эл колдоп жатат. Коррупцияга күрөш боюнча, токтотуу боюнча абдан жакшы шарт түзүлдү. Бирок сот бийлигинде, аткаруу бийлигинде чечкиндүү кадамдар, чечкиндүү тазалануу процесстери жакшы жүрбөй атат. Айрыкча укук коргоо органдардын жетекчилери мына өздөрүнүн министрлик, ведомство ичинде коррупцияга каршы күрөшүүнү кош мамиле кылып атасыңар. Ишиңердеки иштеп аткан коопсуздук өзүңөрдүн ички иштей турган ички коррупциялык иштерге мына күрөшпөй атасыңар. Аз уктуңар мына Коопсуздук кеңешинин катчысынын айткан сөздөрүн. Кээ бир жетекчилер ошол чечимди аткарганга, ошого кагазы бергенге дагы моюн сунбайсыңар. Дагы айтам, коррупция менен күрөш үчүн биринчи укук коргоо органда тазаланыш керек. Экинчи, ошо бийликтин бутагынын башында тургандар таза болуш керек. Министрлер, ведомство башчылары, губернаторлор, акимдер, бүт мамлекеттин башында турган жетекчилер таза болбоюнча бул ишке ашырыш абдан кыйын болот. Өзүңөр таза болбоюнча бул коррупция менен күрөш ишке алдыга жылбайт.